Салам, достор! Сиздер Кей жактан YouTube каналын көрүп жатасыздар. Бүгүнкү видеодо мен сиздерге «Шерине» сериалынан каталарды көрсөтөмүн. Видео жакса, лайк басып, комментарий жазып кетебиз, достор. Биринчи ката. Экзаменге жетишпей калгандар, кечирип койгула баарыңар, задолжник болуп каласыңар. Достор, бул жерде телефонду көрүп турасыздар. Ал кийинки кадрда болсо. Токтоткула. Экинчи кадрда болсо, бул телефон ушул жерде пайда болуп калат. Кийинки парада жооп бересиңер. Жаман принципиальный адам, э. Жүжүгүн көзүнө бердирип берип. Кийинки кадрда кайра ушул жерде турган жеринен ордуна келип калат. Кийинки айда баш. Экинчи ката. День без твоих глаз. Достор, экинчи катада бул эже ушул идишти кармабай турат болчу жана бул идиштин ичинде ушундай суусундук бар болчу. Хотел, говорит, от любви к сердцу прижимая, хотел. Ал эми бул кадрда болсо, бул идиштин ичинде суу жана ушул эжебиз кармап турат. Хотел не слышать твоих равнодушных. Эй, досум, текст өзүң жаздыңбы? Достор, бул жерде дагы бир ката кеткен. Ушул эжебиз вилканы эмей кармап, бирдеме жейин деп турган болчу. Ооба, өзүм эле жазгам. Эмнеге? Кечиресиң. Ал эми бул кадрда болсо, бул эжебиз суу ичип жатат. Дос, бул ырды Доминик Джокер жазган. Тимати ырдайт. Достор, бул жерде бул эжебизге жакшына көңүл бурабыз жана кийинки кадрда карасак. О! Ай, энең, дос, бияк бет. Ушул жердеги катаны байкадыңыздар деп ойлойм. Турбайбы? Ошол чыта. Жыкпай поэт болуп кеткен. Жок, мен бул Бержан муну. Үчүнчү ката. Эч өзгөрбөптүрсүң. Кандайсың анан? Канча балалуу болдуң дегендей. Достор, бул кадрда бул эжебиздин чачы артында турат болчу. Кадр тез алмашканда эжебиздин чачы өзүнөн өзү эле алдыга өтүп калды. Достор, ушуну менен видео соңуна чыкты. Көргөнүңүздөргө рахмат.